Кычыраган кыш мезгили, айлана ак түскө бөлөнүп, аба ырайы суук болгон бул мезгил көпчүлүккө жага бербейт. Айтарым, айрымдары айтылуу кышкы депрессияга чөмүлсө, кийинкилеринин иммунитети начарлап, түрлүү дарттарга кабылышат. Кыскасы, ар бирибиз эле кыш мезгилинде кошумча энергияга муктажбыз. Мына дал ошол энергияны биз жакшы билген азыктар тартууларын билесизби? Айрым тамактар маанайды көтөрөт, жетишүрөт, уйку суратат, жесергитет. Төмөндө күнүмдүк энергия тартуулуучу азыктардын алдыңкы тизмесиндегилер. Күнүнө булардан жок дегенде биринчи жеп өзүңүзгө энергия топтоңуз. Чили барыбыз жакшы билген, кышы жайыл кабай жеген алма туурасында сөз кылсак, күнүнө бирден алма жеген адамга дарыгердин кереги жок деген кептин чындыгы бар чыгар. Анткени алманын курамында бир топ витаминдер, микроэлементтер жана каротин бар. Алмадагы пектин заты организмден холестериндердин жана катуу металдардын тузун чыгарууга көмөк көрсөтөт. Адистердин айтымында алманы күндө эртең менен жеп турсаңыз, ден соолугуңузду чыңдоого салымын кошот. Бул алмалар 35 сомдон өзү. Лелектин алмалары. А бул деле 35 сомдон. Бул деле лелектин алмасы, а бул голден, а бул семеренко. Булар зеленый алмалар, эң витаминге бай алмалар ушулар. А могу превосходтор бул ошкун алмалары, ноокаттын алмалары, бул да жакшы алмалар. Булар сен аз 45 сом. Бойка деген сорт, килограмм 45 сом. Бул өзүбүз Кыргызстандын алмалары. Кийинки энергияга бай азык банан. Бананын бир коробкасы 1600 сом. Ичинде 19 килограмм болот да, тазасы. 80 сомдон 85 сомго чейин. Бул оптовый баа. Ал эми розничный баасы 85-тен 90 сомдон 100 сомго чейин сатылат. Банан аритмия, атеросклероз жана жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алууга жардам берет. Жана дагы ал медицинада бактылуулуктун гормону делинген, эндорфин гормондорунун иштелип чыгуусуна түрткү болот. Күнүнө 1-2 даана банан жеп бактылуу болууга умтулуңуз. Кийинки энергиялуу азык экзотикалык жемиш ананас. Килограммы 90 сом, бразилийский ананас. Ананастың курамындагы пектин заты ичегилердин жакшы иштешине түрткү болсо, бромелайн заты тамакты сиңирүүгө, канды тазалоого жана иммунитетти чыңдоого жардам берет. Курамындагы калий тузунун жогорку кошундусу энергия тартуулоодон сырткары организмди ашыкча салмактан жана суюктуктан арылтат. Маанайын көтөргүсү келген адамдарга адистерден дагы бир кеңеш. Ашкалактын данегин чагып жеп, организмди сиротин менен камсыздасаңыз, бул микроэлемент жакшы маанай тартуулайт. Андыктан түшкү тамактан кийин 20 грамм ашкалак данегин жеп алсаңыз болот. Кызыл, балгар, калимпири түрдүү витаминдерге бай азык. Ушундан улам алдагы адамдын организмине энергия тартуулайт. Кызыл, балгар, калимпири организмди А жана С витаминдери менен камсыздайт. Мындан сырткары бул жашылчадагы ликопин заты рак оорусун алдын алат. Адистер күнүнө 3 даана кызыл, балгар, калимпирин жеп турууну сунушташат. Андыктан аны бадыраң, сыр, бурчак сыяктуу азыктар менен аралаштырып жеңил салат кылсаңыз жегиликтүү болот. Болгорке кызыл жашылдары 120 сомдон. Кызыл ласточка, сладкий, зеленый ласточка, булар 150 сомдон. Күнүнкү тамак даярдоодо керектелген сабиздеги бета-каротин ракты пайда кылуучу эркин радикалдарды жөнгө салат. Ошондой эле теринин жана көрүүнүн абалына оң таасирин тийгизет. Бета-каротин организмге май менен кошулганда гана жакшы сиңерин унутпашыңыз керек. Андыктан сабизден жасалган салатка өсүмдүк майын же каймак кошуп коюу туура болот. Лимон да витаминдерге бай азык экени белгилүү. Кычкыл келген лимонду муздак же ысык сууга кошуп ичүү организмди энергия жана витаминдер менен камсыздайт. Ошондуктан күнүңүздөрдү бир чыны лимон суусун ичүүдөн баштаңыз. Лимондун турецкий, анан китайскийлер бар. Китайскийнин килограммы 75 сомдон. Турецкийлер 110 сомдон. Булардан сырткары күч кубат берүүчү азыктардын катарында бадыраң, мөмө жемиштердин кактары, ачытылган, туздалган капуста, сельдерей жана башка азыктар да кирет. Айтылган жашылча жемиштерди күнүмдүк жашооңузда пайдаланууну адатка айлантып алсаңыз, ашыкча болбос. Ар дайым ден соолугуңуз бекем, маанайыңыз жогору, энергияга бай болсоңуз, сиз көздөгөн максатты ишке ашыруу кыйынчылык туудурбайт.